Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан Заманбап Гүлназ дүкөнүнүн 5-чи филиалы ачылды. Шаарыбызда сиздер үчүн жаңы мүмкүнчүлүк. Бул жерде сиздер издеген сапат жана түрдүүлүк бар. Дүкөндүн ачылышына атайын жеңилдиктер каралган. Ачылыш аземге коңшу Өзбекстан мамлекетинен ырчы Севинч Моминова жана башка ырчылар келип, элге чоң шоу программада концерт тартуулады. Жаңы дүкөн сиздер үчүн эң мыкты товарларды сунуштайт. Ар бир кардар үчүн ыңгайлуу шарттар каралган. Бул дүкөндө сиздер жаңы төрөлгөн ымыркайдан баштап пенсия курагындагыларга чейинки эркектер жана аялдар үчүн ар түрдүү кийим-кече аксессуарлар, бут кийимдин түрүн, жашпалдар үчүн оюнчуктарды жана дагы үй тазалоочу каражаттарды, ал гана эмес окуу куралдарды да сапаттуу жана жеткиликтүү арзан баада ала аласыздар. Бул дүкөндөн соода кылуу оңой жана жагымдуу. Дүкөндө достор, сиздер Турциядан келген, Гуанчжоудан келген, керек болсо өзүбүздүн Кыргызстандын өндүрүшү, Казакстан, Өзбекстандан келген товарларды тапсаңыздар болот. Мындай болгон сонун жемпирлер болгону 1150 сомдон экен. Памперстер болгону 450-500, керек болсо ушундай чоң пачкалары 700 башталат экен. Турциянын мындай сапатты таппайсыз, болгону 1000 сомдон башталат экен жемпирлер. Күзгүгө, кышкыга кийимдердин бардык түрлөрү бар. Келиңиздер, бул жакка өтөлү, эмнелер бар экен. Сиздер ушундай болгон тапчыкаларды 800 бааларын көрсөтүп берейин мен сиздерге. Атайын. 540. Сиз мындайларды башка дүкөндөрдөн 800-900 керек болсо 1000 сомдон таба аласыздар. Бул жактагы бут кийимдердин бардыгы болгону чоңдордуку 500, ал эми кичинелердики 250 башталат экен. Бул жакта толук түрдө сиз канцелярский товарларды алсаңыздар болот. Мектептерге керектелүүчү, студенттерге керектелүүчү буюм тайымдардын бардыгы бул канцелярскийде таба алат. Эгерде сиз жакында балалуу болом десеңиз, же мага окшоп аяш кыздарыңызга эмне алышты, аяш уулдарыңызга эмне алышты билбей жатсаңыз, ушундай сонун нерселерди тапсаңыздар болот. Бул жактагылар болгону 500 башталат экен. Кофталар 190, төрөт уюуна керектелүүчү сумкалардын бардыгы болгону 450. Мына жаңы төрөлгөн алилер үчүн ушундай комплекттердин түрлөрү бар. Комплекттердин түрлөрү бардыгы 350. Кызыңызга, кичинекей бөбөктөргө, роддомго тийишелүү, төрөт үйүнө тийишелүү бардык нерселерди ушул жерден тапсаңыз болот. Төшөгүнөн баштап жалайыгына чейин бул жакты полный обзор кылып тартып көрсөтүп койсоңуз болот. Бардыгы аялдарга, төрөт үйлөрүнө керектелүүчү бардык нерселер бар. 1270. Түрдүү расцветкалары бар экен, көрсөңүздөр. Аябай модный, мындай айтканда стилдүү саркеч кийимдер. Мындай баа негизи биздин Ош шаарында деги эле Кыргызстанда аз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Атыңыз ким? Атым Сандавар. Канча жаштасыз? 54 жаштамын. Сизге ылайыктуу, балдарыңызга ылайыктуу кийимдер бар бекен бул жакта? Ооба, өтө сонун балдарга ылайыктуу костюмдар, мына шымдар бар экен. Сапаттары аябай жакшы. Келип алыңыздар. Балары кандай экен? Балары дагы биздин чөнтөгүбүзгө ылайык, элдин чөнтөгүнө ылайык, аябай жакшы качество дагы. Бул жакты аябай жакшы. Балары дагы бизге ыңгайлуу. Биринчиден, анан балдарыбызга ушундай немеси дагы жакшы. Качествосу. Ошо карап жүрөбүз, угуп, көрүп келдик. Канча балаңыз бар? 3 балам бар. 3 балаңызга тең кийим калып атасыз азыр? Дайым эле алабыз өзү. Башка эмелеринен алабыз. Анан бүгүн дагы көрөлү деп келдик. Эми эле кирдик. Жакшы. Жакшы. Эми шаарда мындай чоң магазиндердин ачылышы бул дагы аябай жакшы нерсе да. Бул дагы биздин шаарыбыздын жетишкендиги, элдин мындай көптүгү дагы бул дагы бир жакшы нерсени айтат. Вот, 800 сомов.
эмисидер базар ичин аралап кыйналбай, Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан мурунку Фрунзе, азыркы Азиямол маркетинин ичинде жайгашкан Гүлназ дүкөнүнө келип, керектүү каражаттарыңыздарды алып кетсеңиздер болот. Бул жердеги кийимдер 150 сомдон башталат. Гүлназ дүкөнү ар бир кардарга жагымдуу маанай менен кызмат көрсөтүүгө даяр. Андыктан Гүлназ дүкөнүнө шашылыңыздар.